Билесиңер өзүңөр, эки адрес, эки адреси бар. Бул Горькийде анан Ахунбаевада. Ушу Ахунбаевада чоң фестиваль өтөт. Ошол даярдыктар катуу жүрүп атат, тыгыз жүрүп атат. Эми бул фестивалдын максаты эмнеде? Биринчиден, биринчи максатты биз аткардык, бул ботаникалык бакты сактадык. Эми деген экинчи, ушул ботаникалык бактын экинчи жашоо мезгили келди. Бул эми ушул ботаникалык бакты жаңыртуу. Ушул и биз ушул фестиваль менен көрсөтөлү деп атабыз, бул именно ушул жаңыртуу башталды деп. Себеби бул жерде, мына орусча бул жерде айткандай, аябай көп мастер класстар болуп, мына биздин ботаникалык бактын илимий кызматкерлери ушу жанакы тюльпандарды өстүрүү, розаларды кантип өстүрөт, кандай өсүмдүктөрдү көбөйтсө болот, кандай мына азыр чоң, мисалы, аябай маселе бул мөмө жемиштер, мына алмалар ооруп атат. Ушул боюнча биздин профессорлор, доценттер лекция окуп берет, консультация айтып берет. Мына ресурстук борбор ачылып атат, мына ремонт бүттү, библиотека ачылып атат. Булардын баары эл үчүн. Ошон үчүн бул ушул биздин Бишкектин жашоочулары келип и мындай жөн эле сөз менен эмес, а өздөрү көрсүн деп атабыз. Мына ушу ботсадтын жаңыртуу мезгили келди. Ошол жерден ушу эң негизги максат ушул.